Амин, чачтырбаймынбы? Бизде демократия бар. Ошондуктан баардык нерсе демократиялык жол менен айтылат. Азыр президиумду шайлап алалы. Жанагы мен айткан адамдар болсун десеген, өткөндө чогулушта айткан ушулар болсун дегендер кол көтөрүп койгула. Каршы калыс жок. Келгиле, эй, президиум мүчөлөрү, келип отургула мына. Болду. Силер шайландыңар. Так, туугандар, бизде бүгүн үч маселе каралат. Биринчиден, бизде региондорду өнүктүрүү жылы, ошо региондорду өнүктүрүү жылы кандай болуп атат экен, ушул жөнүндө болмокчу. Экинчи маселе бул ротация. Үчүнчү маселе кадр саясаты жөнүндө болмокчу. Ушул үч маселе каралсын дегендер кол көтөрүп койгула. Көтөрүлгөн кол токой, каршы калыш жок. Анда эмесе биринчи маселе боюнча быйыл, мисалы, 2018-жыл региондорду өнүктүрүү жылы катары бул боюнча докладты биздин уюштуруу бөлүмүнүн жетекчиси Санжар Бердибеков сүйлөп койсун. Кол чабуулар. Жолдоштор, биз аймактарды, мамлекеттин аймактарды өнүктүрүү жылы деп колдон келишинче аракет кылып, көрктөндүрүп, гүлдөрдү, чөптөрдү эгип атабыз. Аймактардагы каймактарды чогултуп алып, бар жогун топтоп, келбегенин СМС жазып чакырдык. Нокен районуна 83 жыл болгонуна карабай, 90 жыл деп округлять этип өнүктүрүп өткөзүп салдык. Ана өнүктүрүү. Андан келатып өнүктүргөнчө бир жолу по пути Базар Коргондун 100 жылдыгын өткүзөлү деп чечтик. Кайра артка кайтып Аксынын 90 жылдыгын өткөзүп, Аксы менен Чыңгыз Айтматов тең экен. Болду. Урмат. Бир аз кыскараак болуп калды, кечирип коесуздар. Экинчи маселе бизде ротация жөнүндө. Бул боюнча бизде көптөн бери сүйлөй элек. Бул боюнча сөздү биздин уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Санжар Бердибековке берсек. Кол чабуулар. Бул башка маселе, бул ротация жөнүндө. Сен чыгып коркпой сүйлөйсүң. Ротация жөнүндө. Ротация. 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 Мындай орун алмаштыруу боюнча. Жок, сиз билесизби ротация? Жок, ротацияны билесиң да, орун алмашат баарын, кадр небелерди, баарды иштер. Алмаштыра бербейсиз, айта бербейсиз билгенден. Жок, сен азыр сен сүйлөйсүң да. Кайра кайра эле мен. Ротация, жолдоштор. Биринчи жолдоштор. Андан кийин ротация. Анан үчүнчү кадрларды алмаштыруу. Биз ротация айлана чөйрөдөн баштадык. Кайналы менен коконгилерсти аргындаштырдык. Шабдолу менен өрүктү чаңдаштырдык. Бадириң менен помидорду кыйыштырып, калганын жыйыштырып койдук, туугандар. Шабдолу менен өрүктү неметип, неметкенден кийин кара суунун бадириңин арабандын помидоруна аралаштырып таштадык. Ортосунан нак пайда болду. Ошону менен бирге эле коконгилерс менен жаңакты аралаштырайлы десек, жаңак унабай койду. Койгула деп унабаганынан, мен барбасам болбойт деп жаңак айтканынан коконгилерсти ээрчитип алып, езилип барып, бүт чөйрөнү аралаштырып, ротация маселесин чечтик. Ошону менен бирге эле төө бурчактын баасы жакшы болсо көкөлөтүп көптүрөт, баасы жаман болсо чөгөлөтүп чөктүрөт. Бул Бердибековдун актысы эмес, турмуштун фактысы. Сөз келгенде сүйлөбөсө, сөз атасы өлөт. Бир адам казган кудуктан 1000 адам суу ичет, помидор, бадириңдер баш болуп. Сөздү ысыгында айтпаса, муздап калат. Болду. Туугандар, бир аз сиздер мындай каймана түрүндө айтылды, кадрларды ротация кылыш жөнүндө маселени бир аз башкачараак түшүндүрдү да. Ошон үчүн туура эле деп ойлойм. Туура эле сөз болду окшойт. Туура эле. Эми үчүнчү маселеге өтө берсек окшойт. Үчүнчү маселе бул кадр саясаты. Кадр саясаты бизде кандай жүрүп атты экен? Бул боюнча бизде көптөн бери сүйлөйм деп өзү суранып атты эле, кадр саясатын кандай кылыш жөнүндө. Бул боюнча сөздү, эгер сиздер каршы болбосоңуздар, биздин уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Санжар Бердибековго берсек. Кол чабуулар. Кайра кайра мен сүйлөй беремби? Сүйлөп кой. Сен деле сүйлөбөйсүңбү? Баягыдан бери мен эле сүйлөп атам го. Мен айттым го ротацияларды. Муну бербейсиңби, тыркыйтып отургузуп койбой. Былчыйып отура берем. Ал деген о жогору жактан келген. Каяктан келсе да, кирер, сүйлө. Агай. Үйдөн. Отуруп туруң. Сен отуруп туруң. Туугандар, бир аз түшүнбөстүк болуп калды бул жерде. Кадр маселеси боюнча, бул боюнча сөздү бизде көптөн бери сүйлөй элек, сиздер дагы байкап атасыздар. Бул боюнча сүйлөгөн баардыгына жарашат. Азыр ротация жөнүндө же кадр саясаты жөнүндө сүйлөп отурбастан, керек болсо, бул Бердибеков деген неме бизде Кыргызстанда региондордо жакшы болбой аткандыгы, мисалы, Ошто окуу китептерин чыгара турган басмакана жок экендиги жөнүндө айтса болот эле. Ошону айтпады. Экинчиден, Ошто атайын мындай иштеген, самостоятельно иштеген банк жок, ошол жөнүндө айтса болот эле. Муну айтпады Бердибеков. Анан дагы бизде Ошто мынабу артисттер тартыла турган Ош фильм киностудиясын ачса болот эле, бул жөнүндө дагы айтпады. Кыскасы, азыр кадр жөнүндө Билсең, айта бербейсиңби сен дагы? Жок, мен Эми бул ушундай кээде эмоция калтырып ийет да. Анан эми, туугандар, ушул жактан азыр бизде неме, үчүнчү маселеге баары бир кайрылышка туура келет. Кадр саясаты боюнча уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Санжар Бердибеков көрсө, кол чабуулар. Кайра кайра. Эмне сүйлөп атасың? Сүйлө. Эмне, мыякта ишенгениң барбы? Жок. Анда сүйлө. Болгон болгондой сүйлө. Мен алып кой. Сен баягыдан бери кайталап атасың. Өзүңдүн сөзүң менен сүйлө. Ачыгын айта берейин. Демократия, сөз эркиндиги бар. Ачык ачык. Айкын. Ачыгын айта берейин. Ачыгын айт, сүйлө. Болгон болгондой. Мына шеп өзү карап турат. Ачык ачык сүйлө. Шептин жегенин дагы айта берейинби? Кайсы шеп? Жок, мында беркилердин жегендерин айттым алардын. Сиздин жегениңиздичи, сиздин? Анча мынча. Баягы Чыңгыз Айтматовго бөлүнгөн 30 000 доллар жегениңизди айтайынбы же жөн эле коеюнбу? Кайсы? Я. Кайсы? Жегени сиз же башка эле бирөө Америкада качып жүрүптүр го. Ошолор Аксакал, биз экөөбүз неме, башка темага өтүп кеттик азыр, кечирип коесуз. Азыр отуруп турсаңыз, биз башка темага өтүп кеттик азыр. Өзү сүйлөйт. Сүйлөйт аксакал. Сүйлөйбү? Сүйлөйт аксакал, сүйлөйт. Сүйлөйт. Сүйлөйм, сүйлөйм, мен көп. Раса сүйлөйм. Көп эле сүйлөбөй эми. Көп сүйлөйм. Сүйлөйт аксакал. Мен өзү көп сүйлөйт элем, мына кыска сүйлө деп атат. Я көп эле сүйлө мындай. Неме? Ачыгын айтып Ачык, таштайын. ачык, ачык, ачык. Жегениңерди бүт айтамын. Жок, мына жерде чыгып. Кечте 386 000 долларды эмне жедиңер? Сен жедиң биринчи. Силерди каматыш керек. Бүт өзүңөрдү өзүңөр башкарып. Кандай акмак? Шаңдыра кол чапыңыздар. Владимир Ильич Хамчиев, Санжар Бердибеков, Тынар Курбаналиев и другие.